Өз жумушуңузду сүйүү зарыл деп айтышат. Бул туура. Себеби сен жумушуңду сүйбөсөң, эртели кеч чарчайсың. Эгер жасап жаткан жумушуңузга көңүлүңүз жок болсо, анда сизге татаал болот. Себеби акыл эстүү киши жакпаган нерсеси менен түбөлүктүү алектене албайт. Андыктан эртели кеч жакпаган нерседен баш тартат. Бул чындыгында оор нерсе, анткени сиз бул нерсе менен көп убакытка чейин алектенүүңүз мүмкүн. Эгер кылып жаткан ишиңизди жактырбасаңыз, ал жумуштан ырахат албасаңыз, анда убакыт келгенде сиз аны таштап кетесиз. Бул көрүнүшкө көпчүлүк адамдар кабылышат. Эгер ийгиликтүү адамдарды карап көрсөңүз, ал адамдар өз жумушун абдан сүйүшөт жана кандай гана татаал күндөр болбосун, алар өз жумуштарын улантышат. Ким жумушун сүйбөсө, аны таштап кетет. Бул туура эле. Эмнеге жакпаган нерсе менен алектенүүңүз керек? Эгер ишиңизге көңүлүңүз жок болсо, сиз ийгиликсиз болосуз. Андыктан кылып жаткан жумушуңузду сүйүңүз.